Проект жазууну үйрөндүм, ооба. Үйрөнгүчөктү проект жазып, ушундай грант утуптур, акча алыптыр, инвестиция, ушунча чоң инвестиция алыптыр десе, жазганды билбеген адам уже кыйындай көрүнөт экен да. Чындыгында кыйындай көрүнө берет экен, бирок аракет кылып изденсең эле, ошо проект жазууну да үйрөнүш оңой эле экен. Бизнес долбоор жазуу, инвестиция тартуу деп эле, эгер окууга шартыңар жок болсо, Ютубтан дагы карай берсеңер, инвестиция тартуу, бизнес долбоор жазуу деп эле издене берсең, уже окутуунун дагы бесплатный сабактары өтө көп экен да. Мен дагы ошентип инвестиция тартуу деген бир жолу мага, бизге эми ошо Санарип айымдар дагы окутуп үйрөттү бизнес жазууну, долбоор жазууну. Ошондон кийин уже бир жолу долбоор жазгандан кийин үйрөнүп алдым да, кайрадан бир эле окугандан кийин кайра издене берип, азыр эми дагы башка долбоорлорго дагы жазып, өзүмчө уже жазып жетишип калдым да, үйрөнүп.